Şuna kılıp juda kıyın günge kaldım. Жалғыз жашам. 3 balam vardı, 3 ağayam ölüp oldu. Karapeyil, Orçan adamdır. Özüm Orçan dağılım. Allah talamış sizlerge nasip kılıp şunday beybeçaralarga boru jönötkönüңөрgө. Dostlar, Ош шаары бардығы карантинде. Birinci очередь достар, үйде отырыңыздар. Сіздер үйде отырыңыздар, біз үйіңіздерге жеткізіп, мұқтаж үй бүлелерге ушундай нерселер жеткізіп беребиз, ундарды азыр таркаткан кетип атабыз. 2-3 машина болуп кетип атабыз. Аркада, алдыда балдар да кетип атат, кыздар да кетип атышат. Бардык чыгармачылык топ мага кошулуп жардам берели деп алар да келишти, жардамын аябай. Бардыгыбыз ушинтип жардам берген кетип атабыз достор. Ассаламу алейкум, урматтуу жалпы мекендештер, достор, агалар, эжелер. Өзүңөр деле билесиздер, Йома гиф деп гиф баштагам. Ушундай кырдаалга байланыштуу өзүмдүн гиф оюнум бир аз токтоп калды, программаны бербей койду. Мен гифти узартып деле койсом болмок, же болбосо достор капы болбоңуздар деп токтотуп деле койсом болмок. Бирок ал нерсеге бетим чыдабады достор, ал нерсеге баргым келбеди. Өзүмдүн ошол гифке койгон машинамды сатып 100 мешок un жана 100 азык-түлүк пакетин муктаж үй бүлөгө таратып берели деп чечтик. Муктаж үй бүлөлөрдүн тизмелери менин колумда турат. Менин жанымда Элим Барсыңмыда директору Хусейн байкебиз турат. Ошол агабыздардан Элим Барсыңмыдан тизмени алдык достор. 100 адамдын тизмеси. Ошол муктаж үй бүлөгө таратып берейин деп чечтим. Гифке катышып ойногондор 60 миңден жогору адамдар ойноп атышкан. Бардыңыздар утуш сиздердики болду деп ойлойм. Сиздерге алар разы болсун. Менен капы болбойсуздар. Бардыңыздар разы болсоңуздар керек деп ойлойм. Байке. Достор, Эмил Токтошов агабыздын подписчиктери ошол эле учурда гифке катышкан 60 миңден ашуун агаларыбыз, эжелерибиз, мекендештер. Бул жерде ошол кайрымдуулук кылып аткан ар бириңиздердин салымыңыздар бар. Аллах барыңыздан разы болсун. Ишиңиздерге ийгилик, өмүрүңүздөргө береке. Чоң рахмат. Сиздер менен кайрадан мен Абдуллах Жолу жана ошондой эле бизде ошол State Production ата YouTube каналы дагы тартып жатат. Бардыңыздарды азыр түз, эфир сыяктуу эле бул жактагы кайрымдуулук иштер менен тааныштырабыз. Бүгүнкү кайрымдуулук иш-чаранын негизги демөөрчүсү Эмил Токтошов, өзүңүздөр билгендей, белгилүү тамашачу, актер, көп кырдуу талант ээси. Жана ошондой эле бул жактагы байкебиз Элим Барсыңмы Ош филиалынын жетекчиси. Бүгүнкү күндө Ош шаарына бир жумадан бери социалдык жактан аз камсыз болгон коомдун бир аярлуу катмарына атайын аларды ушул коронавирус индети катталып жаткан учурда аларга бир көңүл буруу максатында азык-түлүктөрдү өзгөчө камкордукка алып таркатып жатышат. Эмесе бүгүнкү ошол иш-чара туурасынан кенен сиздерге баяндап беребиз. Мына айтып берсеңиз, бүгүнкү иш-чаранын темөөрчүсү сиз болуп атасыз. Элге кандай жардам көргөзөтсүздар бүгүнкү күндө? Буга чейин дагы Элим Барсыңмы менен чогуу биргеликте барбыз деген долбоор. Ошо менен иштеп келатабыз. Күндө болуп атат бул нерсе. 30 үй бүлө, 40 үй бүлөлөргө биз пакет таратып атабыз. Пакет апарып берип атабыз муктаж үй бүлөлөргө. Тизмеде бул жакта тизмелер бар. Анан кээ бирде бизге
через Instagram, интернет аркылуу жардам сурагандарга дагы алып берип атабыз. Оштун ичинде болуп атат, себепке байланыштуу бизде пропуск жок болгонго байланыштуу биз Оштон чыга албай атабыз. Эгерде пропускубуз болуп или неме болгондо биз Оштон дагы чыгып башка райондорго алып барып муктаждарга берет элек. Пропуск жок болгонго байланыштуу чыга албай атабыз, Оштун ичинде эле берип атабыз. Ал эми бүгүнкү болсо ошо 100 мешок un, жана 100 литр май, 100 килограмм кум шекер алып, ошо муктаж үй бүлөгө таратып берели деп чечтим. Мына айтып берсеңиз, Элим кайрымдуулук фонду Ош өкүлчүлүгү ар дайым ушундай иш-чараларды уюштуруп келет. Социалдык аз камсыз болгон үй бүлөлөргө өзгөчө камкордук алып, буга чейин бекер кийим кечектерди да таркатып жаттыңыздар эле. Жакын күндөрү ошо азык-түлүктөрдү таркатасыздар да. Кандай болуп атат жардам, мындай жардамга муктаж Ошто мындай адамдар көп болуп атабы? Бир элдин арасында жүрөсүздөр, эл арасында азыр кандай азык-түлүккө муктаждык жаралып атабы? Саламатсыздарбы? Биз Элим барсыңбы Ош кайрымдуулук фонду могул кырдаал башталгандан бери көптөгөн инсандарга апатка такат деген социалдык долбоорду ЖИА бизнес ассоциациясы менен чогуу иштеп чыгып, ошого старт берген болчубуз да. Ошол апатка такат долбоорунда 500дөн ашуун үй бүлөгө азык-түлүк пакеттери жеткирилди да. Анан бизге күндө чалуулар көп болуп атат, ошол эле учурда СМСтер көп болуп атат. Алардын баарына жооп бергенге жетишпей атабыз да. Бирок ошол кезек менен баарына жардам берип атабыз. Азык-түлүк жаңыдан салыштырып атышат да. Жаңыдан салыштырып атат биздин агаларыбыз. Азык-түлүктүн пакеттин ичинде 10 килограмм un, ошол эле учурда 1 литр май жана 1 килограмм сахарды кошуп атабыз. Ошентип буюрса бүгүн 100 үй бүлөгө жеткирип бермекчибиз. 100 үй бүлөгө демек азык-түлүккө таркатат. Ичкери дагы ундарыңыздар бар экен. Могул барбыз деген долбоорду иштеп чыктык да, анан ошол чыгармачылык инсандар менен максатыбыз дагы көбүрөөк инсандарга жетели, көбүрөөк агаларга, көбүрөөк эжелерге жетип, алар менен дагы жардам берели депчи. Ошол максатта Кудайга шүгүр баягы күндө чалгандар болуп атат. Келгенден кичине болсо да жардам берейин деп. Мисалы муну бир агабыз 150 литр майды берип кетти. Бул май экен. Май, 150 литр. Ошентип Ичине түшүрүп коюп. ооба. Аны бир карап койдум, ондон окшойт да. Ооба, ошол 150 литр май ошентип ар жактан чалып эме кылып атат да. Анан мен баягы белгилеп кетчү нерсе бар да. Кээ бирлер бизге баягы Инстаграмдан комментарийлер жазып атат да. Силер чалсам жооп бербейсиңер, СМСтерге жооп бербейсиңер деп атат да. Бизге күндө 1000ден ашуун чалуулар болот да. Ошону биз баарына кезек менен жооп берип атабыз. Демек күнүгө 1000ден ашык чалуу болсо, элде ушунчалык азык-түлүккө бүгүн муктаждык бар, ооба. Ош шаарында, правы? Ооба. Мындай сиздер жардам берип атканда ушунчалык жардам муктаж, үйүндө бир тамак ашы жок калган үй бүлөнү кезиктирдиңиздер? Ушундай адамдар бар экен биздин коомдо? Бар экен, ооба. Биз 1-2-3-4 жерде көрдүк ошондой. Мен бүгүн тамагым түгөйт, эртеңге калбайт деген инсандар, бир туугандарыбызды көрдүк да. Бүгүнкү күндө ошондой адамдар бар. Ошондой бар, ооба. Ошолорду көрүп, ошолорго жардам пакеттерин жеткирип бердик. Анан неме болду атат. Жанагы Инстаграмдан жазгандар бар, ошолордун баарына мен кайталап айтайын. Баягында эч эме жаман ой болбосун, ар бирине кезек менен баягы жооп берилип атат, анан жардамдар берилип атат да. Себеби бизди чалып эме кылып атат, силер жөн эме жазып коюп берсеңер андай кылсаңар дегендер көп болуп атат да. Бирок туура түшүнүү менен ошондой эме кылсаңыздар биз кезек менен жооп берип атабыз баарына. Демек күнүгө канча адамга жардам берилип атат шаардагы? Күнүгө 30га чейин, 30дан ашуун 40ка чейин ушундай адамдарга жардам берилип атат. Ар күнү жардам муктаж адамдарга жардам берип атасыздарбы же ар башка адамдар ошол? Ар башка адамдар. Бизге чалгандар бар, анан жанагы аймактардан келгендер бар. Бир нерсе жалгыз өзү келген кишилерге биз бере албайбыз да. Жана эмеси менен келсечи, биз айтып атабыз, могул Дамком менен, баягы ошол бир домдо Дамком бар да. Ошол Дамком бизге список кылып келип, анан бизге маалымат берсе, могу чыныгы муктаж депчи, могу шарты жок, шарты оор деген эмелерди айтса, анан биз ошолорго жардам беребиз да. Ошол эле учурда аймактык башкармалыктар бар. Алар дагы бизге тизме менен келет. Ошол тизменин негизинде жардам беребиз. Демек, урматтуу көрүүчүлөр, сиздер дагы ошол эгерде жардам алам дей турган болсоңуздар, ошол кайсыл аймакта жашасаңыздар, ошол жерден жашап атат деген справка менен Дамкомдон социалдык жактан аз камсыз деген справканы алып келеткесиздер. Анан кийин Элим Барсымдык кайрымдуулук фондунун Ош өкүлчүлүгү сиздерге жардам берет экен. Туура, Зарда көрүп калабыз, баарыбыз көргөнбүз, баягы апалар отурат го, курут сатып, жанагы
жвачка сатып отургандар ошолор баягы күнүмдүк тапчыдаларчы, алар ошолор муктаж болуп калды көбүрөөкчү. Ошолор көбүрөөк муктаж болуп калды. Анан жанагы араба тарткандар бар базардачы. Ошолор дагы көбүрөөк учурда көбүрөөк муктаж болуп атат да. Араба тарткандар, базарда отургандар иши жок дейм. Иши жок алар. Азыр базар иштебейт да. Ошолор көбүрөөк муктаж болуп атат да. Алар күнүнө 200-300 тапчыбыз дейт да, күнүнөчү. Кээде таппай калчубуз дейт, ошолор көбүрөөк бизге муктаж болуп атат. Ошол эле учурда могу долбоорду баарыбыз деген долбоор бир эле баягы чыгармачыл инсандар эмес, балким баягы патриот кыргыздар, кыргыз үчүн, жерим үчүн, элим үчүн деген агаларыбыз, эжелерибиз болсо, бизге биздин командабызга, биздин немеге чакырабыз да, келиңиздер, кошулуңуздар, келип дагы көбүрөөк инсандарга жардам берели. Көбүрөөк инсандарга жардам бергенге биринчи өзүңүздөрдүн салымыңыздар, курсаңыздар болот экен. Бул жакта канча килограммда мун? Могул бир мешокто 10 килограмм. Bir müşekte 10 kg. Ооба. Ар үйрөгө 100 мешок бар турбайбы? 100 мешок, 100 мешок буюрса бүгүн жеткирип беребиз ошондой муктаж инсандарга. Биз тизмени кылдык, буюрса ошол тизменин негизинде жардам беребиз. Шаарындагы маданият өкүлдөрү да катайын келип, өздөрүнүн салымдарын кошуп, эл үчүн кызматта ошол биздин жаныбызда белгилүү эстрада ырчысы, мега популярдуу жылдыз Асель Касымова турат. Саламатсызбы? Бүгүнкү акцияга кантип кошулуп калдыңыз? Бизде эми азыр бардыгында эле WhatsApp аркылуу группа ачып, ошол жерде түшүндүрүлүп, анан ким каалагандар болсо келип жардам бериңиздер, жардамыңызды аябаңыздар деп айтылды. Анан ошо өз каалообуз менен келип атабыз. Өз каалооңуздар менен келип, Ош шаарындагы элдерге таркатып жатасыздар. Мисалы, негизи эле мен буга чейин деле эми көп деле нерсени көрсөтпөй эле биз мындай эле кылып жүргөнбүз негизичи. Кайрымдуулук иштерине катышып жүрөбүз, жасап жүрөбүз, берип жүрөбүз, колубуздан келишинче биз деле мисалы үчүн. Ал эми азыр эми кандай десем, элди чакыруу максатында ушул видеолорун коюп, баарын чакырып, азыр деле чакырып кетет элем. Эми ушундай көптү көрсө көл болот деп коет. Көпчүлүктүн жардамы менен ушул кыйынчылыкты жеңгенге аракет кылып атабыз. Күнүгө катышасыздар ушул иштерге? Бүгүн 3-күн. Бүгүн 3-күн. Мен билген эмесмин ушундай болуп атканын, эми тошто бизде да Ошто да болуп жатканын. Мен ошо WhatsAppка кошкондон кийин уктум, анан сразу келдим. Эми азыр карантинде эч ким иштебейли, эч кимде нерсе жок. Бекер жаткандан көрө келип кичине болсо дагы ушундай жакшы иштерди кылганга эмне жетсин. Мага жагып атат, мисалы үчүн мындай үйгө барганда дагы мындай довольный уктайсың да, бүгүн жакшы нерсе кылдым депчи. Кайрымдуулук иштерин жеңилдеп деңиз. Жеңилдеп, обычный адам билбей кимге кандай бирөөгө мен жардам бергенде мен аябай өзүмө жагат ошол нерсе. Анда сизге чоң рахмат, ушундай ар дайым элдерге, ушундай кайрымдуулук иштерге себепчи болуп, бирге чогуу жүрүп иштеп жатасыз. Ишиңизге ийгилик, жакшы кызмат кыла бериңиздер деп. Рахмат сизге ийгилик. Мына бир кызыбыз бар. Таш Асель, давай таш сен дагы. Экинчи кыз азыр келет. Экинчиси келет Динара. Бүгүн эми ушундай элге бир муктаж жардам бергенге биздин эмибиз бар. Эмил Татарстанистар жанагы гиф уюштурган болчу. Ошол гифти уюштуруп акыркы машинасы калганда мынандай кыз болуп кетти. Ошондуктан ошол жигитибиз ошо гифке коюлган автоунаасын бир эле адам утпасын деди дагы элдин баарына суранып, кечирим сурап, ошол машинасын сатып, ошол машинага 100 кап un, 100 кило шекер, кум шекер, жана ошондой эле 100 литр май алып, анан бүгүн ошо элге тарткан учуру. Мына көзүңөр көрүп турасыңар, мына улан көрүп турат, мына ундар ушундай. Адамдарга дегеле ушундай кайрымдуулук кылган ушундай жигиттерибиз көп болсун дейм. Анан ар бириңиздерге бекем ден соолук каалайбыз. Коронавирус деген нерсе бизден такыр жок болсун, үзүлүп кетсин. Буюрса ушундай күндөр келет, тойлорлор болот, жакшылыктар болот. Ошондорго Аллахым жеткирсин дейм. Биз ар дайым силер мененбиз. Бар болгула, аман болгула, эч качан оорубагыла. Ёма, молодец. Көрдүңүзбү? Ачыксыз Рузтай. Бул Икрам, эң биздин күчтүү бригадир Икрам. Узак эниз мына жардамчы келип атына. Далес сени өзү тазалыкта иштейт, бирок ушул жерден чыкпай жүрөт ар дайымчы. Бул Улан Сыдыков ушул өзүнчө багы Ошканы волонтер деп коебуз. Азыркы учурда автоунасы менен келип кызматта жүрөт. Асель Касымованы көрдүңөр, мына отурат, салыштырып дегендей. Кадыр бар, ал укталат, азыр турат, алчы кадырчы онен. Динара бар, кызыбыз. Максат Давранов дегенибиз бар, балдарыбыз бар. Булардын бардыгы кезектешип да. Бүгүн да, буюрса эртең дагы ушундай улайт, бул элдин башынын жигиттерине Алла разы болсун дейт, анткени булар жумуш ушул. Муктаж үйлөргө жеткирип барат, ар бир үйгө чейин, ар точкасына, үтүрүнө чейин
ким кайер телефон өчүк болсочу адрестеме тап баратушуларчы. Ал эми буга көмөк көрсөткөн жигиттерге ошондой эле колунда бар инсандарга бүгүн деле бир эжебиз атын атпай эле коелу деп өз жанынан да ушул ташыганда деп бензин куюп берип атат. Көп да мындай. Бирөө келип кийимин берип атат, бирөө келип тамагын берип атат дегендей. Мына Йома өзү бай адам өзү себербейт да бесер. Азаматсыңар. Бригадирлер. Чыныгы муктаж үй-бүлөлөргө таратылат достор. Биринчи сорт un. Азыр 30 үй-бүлө таратылат. Көчөдө шаарды шыпырган, тазалыкты караган эжелерибизге, агаларыбызга 30 үй-бүлө. Андан кийин муктаж үй-бүлөлөргө да таратылат. 100 үй-бүлөгө буйруса. Адамдарга жада азыр өз салымыңызды кошолуп жардам берип аткан чагыбыз. Биз менен бирге ушул программанын аягына чейин күзөтүп туруңуздар. Жана ошондой эле сиздер да ушундай демилгелүү эл үчүн жардам берем десеңиздер, сөзсүз түрдө Элим барсын бош кайрымдуулук фондуна кайрылыңыздар. Чогуу тилектеш болуп, эл үчүн кызматта жардам бериңиздер. Рахмат. Адамдар силерге чоң рахмат, ушунчалык дарыгерлердин эмесин ойлоп сиздерге жардам берип атканыңыздарга чоң рахмат. Ишиңиздерге ийгилик, тынч болуңуздар, баардыгыбыз тынччылыкта жолугушайлык. Рахмат. Ошончо элди ушул жердеги элдердин баарына жардам бергениңиздер үчүн. Рахмат. Саламатсыздарбы? Кантип отурасыз? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Кудайга шүкүр. Иштериңиз жакшыбы? Иштер каерде балам? Биякта жашайсызбы? Жакка өзүм жашам. Жалгыз. Жалгыз жашам. 3 балам барды, 3 абайым өлү болду. Балдарым калбады. Мананда канымага муктаж болуп отурам. Бир жерге чыга албай. Азыр кайсы үйдө жашайсыз? Мына утуда. Биринчи үйдө, биринчи этаждабы? Биринчи этажда жашайм. Шунга жардам керек жуда. Больницада ятам, ар эле кардиологияда ятам, 18 миңден пул кетет. Инсульт болуп барыдым. Азыр энди позвоночник ооруп атат. Каршет алдым, 10 миң каршетке кетти. Больницага яткан сары 18 миңден пул кетет. Шундай этип раса кыйын күнгө калдым. Балдарыңыз жокпу? Балдарым жок да. Небералар бар, Россияда улар. Шундай кылып жуда кыйын күнгө калдым. Şu ballar ölgünçe men ölbeyim de. 3 балаңыз бар экен, 3 балаңыздан кайтыш болуп турду азыр. 3 ау тең өлдү, 3 ау тең, бир ям комат. Азыр сизге бирөө жарым бир каралашып, жардам бере турган адамдар барбы? Жардам берadigan 3 кыз студентлер барды, улар үйгө кетти. Koronavirüs bolup ketip kaldı. Ondan bitasidan oylik ham albayım, kvarplata. Nima qilib ukol qilib, davleniyam o'lchaydi. Shunday qilib endi o'qigan mahalda bor jardam qilgani. Bunday ishimdan polimi supurib, tozalab, ovqatimni qilib. Endi qolgan mahalda yolg'iz qolam. Shunday qiyin kunga qoldim. Siz qanchaga chiqdingiz hozir? 78 ga kirdim. 78 ga kirdingiz. Da. Жашоо шартыңыз зор. Пенсия аласызбы? Пенсия алам, алган пенсиям her bitta dori 1000 so'm 1,5 ming bo'lib atadi. Doriga ele ketib qolyapti. Yaxshi bitta nevaram bor Bishkekdagi. Shu qaraydi. Jardam beradi. Qolgan nevaralarim jardam beradigan adam yo'q. Meriyadan jardam alıp turasızbı? Meriyadan ham olganim yo'q. Hech yerdan olganim yo'q. Hali urush mahalda bergan.
Uruş mahal boldu. Andan beri hiç kimden albaysınız. Andan beri. Biroq uyuңuzda azык-түлүк жей турган продукталар барбы азыр? Aşınca kızlarım apke berdi, uyam tügeyapti уже. Kızlarım barıp pensiyalarını akılıp, pulda hazır bir tiyin pul yok. Nima akılıp oturup ben. Нампаныңыздар барбы? Nanda endi mana magazinga chiqib, bitta lepyoshka alib jeb jatam. Азыр бул сизде атайын жардам кылышты. Элим кайрымдуулук фондунун Ош өкүлчүлүгүнөн бул жигит келди. Жана ошондой эле ошол тамашачы Эмил Токтошев атайын сиздерге жардамын узатып жиберди. Кабыл алып коюңуз, ден соолукта болуңуз, сиз оорубаңыз. Кудайым заманамыз tinch bolsun. Virüs koronavirüs tügesin. Kim menga jardam bersa, Kudayım ömrüge aval tinchlik bolsun. Sağlık salomatlik bersin. Ömür versin. Nima niyatlari bo'lsa, niyati maqsadiga yetsin. Amin. Tinch bo'lin. Intud bo'lib o'rganim uchun ko'pam. Buyursa biz dagı bundan keyin da isme baylanışıp az nomurlarınızı bardıq neme жазып алабыз дагы анан кийин кичине болсо да каралашып турабыз. Балаларым katta. Xudoy nenan qaytmasa. Birinchi etajmi? Birinchi etаж. Жүрүңүздөр. Prixoziyga elab kirib qo'ydilar. Qaysi birinchi etаж? Oң ичине. Унду үйдө жагына алып коём. Mayli, tinch bo'ling. Bersin Xudoyim sog'lik, salomatlik, tinchlik. Ошо неменин ичине маска да алып келип койдук. Кичине болсо дагы кокус сыртка чыгып калсаңыз лампаны тагып аласа. Рахмат. Tinch болуңуз, макул, рахмат. Biz hazır ушул үй бүлөлөргө келдик. 11 үй бүлө азыр ушул жакка киребиз. Барын өзүнүн үй комнаталарына алып кирип беребиз. Жүргүлөр. Sizge daha mı? Tabii ya. Bu yakar şöyle. Bu yakar gel. Bu yakar bir kavun. Ne eşki mi gel? Ne eşki? Ne yakar bir kavun? Ondan. Bana ne var mı? Yok. Ne olacak? Paket. Paket. Bir paket ver.
Rahmat, Allah razı olsun. Ben sağlıklar için bolup görmeklesinler. Nasip Allah kazadı. Kaytarım yok olsun. Elimiz yüzümüz tinç olsun. Rahmat. Siz okşağında yardım verseniz sizlerge de Kudayım Allah Teala şunçalık yardım versin. Den solunlar da versin bana. Amin. Daima işler alacağız. İşler alacağız. Cevap sırtta aylan kız. Үйінде бар ма? Eşin açık var. Abi үйінде çıkıp ketmene kaçıp. Bunu almış oluyor. Barın da başka. Sırtta var mı? Var. Ana sırtta kaldı da get koyuyor. Ana bunu ayran ötesi var. Buraya ne ötesi var? Ha biri aleye çıkan mı? Мына ушундай кол сунган инсандардын катарында биздин кесиптешибиз чыгармачылыктан тапкан бир тууганыбыз Йома. Эмил дагы мына ушул гифке койгон машинаны сатып биздин кыргыз элибизге жардамга жумшап жатат. Алла ыраазы болсун дейбиз, Эмил. Рахмат. Сиздерге рахмат. Синтип бардыгыбыз биригип, муктаж үй бүлөлөргө бардыгыбыз жардам берип атабыз, бирибиз. Короче, да. Мына бүгүнкү жардам ала турган жалпы үй бүлөлөрдүн саны баш аягы 100 үй бүлө. Азыр дагы биз бир машинага 20 үй бүлөгө бөлүнүп жатабыз. Андан сырткары дагы бул жерде жигиттер дагы калган үй бүлөлөргө жөнөп жатышат. Allah talamış sizlerge nasip kılıp şunday beybeçaralarga bol orup jönötkönüňerge Allah razı olsun. İşiňer kıdırlı şunday beybeçara şun köpüşde yaşayanlarga bol orup jardam bergenlerge razı olsun. Allah taala işiňer iyilikli olsun. Bazılar din soğuktu, oldular ömrüm olsun. Allah'ım daima kolda bulunduğun hiç boldu. Hiç boldu. Esnamayı şu biri soğuklar. Hiç boldu. Şu bir ister yanıcı olsun. Жақсылықтар сіздерге бардыра. Gülbarxan apa, biz özü kağızda tizmede barlarga taşlap keliyattık. Men sizni görüp, biz sizni görüp kaldık apa. Uyda 5 balanız var eken, etebizde yaşayt ekensizler apa. May, sakır, ana undu alıp koyuңuz. Rahmat bollarım, Allah dastgoriylarga baraka bersin. Endi muhtojlarga beripsilar, Allah sizlarga bersin bolam. Nima deyishga ham hayronman. Baxt hammalarni qo'llab-quvvatlasin. Enikini aytaymi?
Ош шаарынын центри Араванскийде кетип атабыз. Ушундай эле болсун, ушундай эле болсун. Бардыгыбыз үйдөн чыкпайлы. Мына адам машина аз, движение в общем аз, движение жок. Ошондуктан достор, ушундай эле болсун. Үйдөн чыкпаңыздар, үйдө отуруңуздар. Буюрса бул нерсени да жеңебиз деген ойдобуз достор. Жеңебиз, буюрса жеңебиз. Вот вам. Ладно, спасибо вам. Да, но ночью не звоните, ночью будем спать мы. Көргөн достор, өзүңүздөр деле көргөндөй Араванскийде машина движение деген нерсе жок. Үйдө отуруңуздар, дагы бир жолу айтабыз достор, үйдө отуруңуздар. Биз деле үйдө отурушубуз керек. Но бирок үйдө отуруп калсак, муктаж үй бүлөлөргө анча көп каралбай калып атат. Ошондуктан үйдө отурбай чыгып, муктаж үй бүлөлөргө жардам берели деп ушинтип барбыз деген долбоор ачканбыз. Элим барсыңбы фонду. Барбыз деген долбоордо чыгармачылык топ бардыгыбыз ушу Ош шаарында түштүктө жашаган чыгармачылык топ ушу барбыз мененбиз. Ошондуктан достор, ушундай үйдөн чыкпаңыздар. Биз сиздерди жакшы көрөбүз. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар, эч качан оорубаңыздар.